Кабарлардын шаршембиге алынган топтому менен апрелде эмне жаңылык? Гемпробатты ишинин фигуранттары бүгүн сот башталар алдында абактагы коопсуздук кеңешинин мурдагы төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаевдин ден соолугу боюнча билдирүү таратышты. Анда Дүйшөбаевдин абалы кескин начарлагандыктан абакта мындан ары кармоо кооптуу экени айтылды. Биздин көргөн күнүбүз жалаң курдук менен зордук болуп калды да, өзгөчө абакта отургандар мындай кооптуу кырдаал түзүлүп калды. Кеңешбек Дүйшөбаев боюнча өткөн жумада 8-инде келгенде эле ошондой эле кан басымы 200-дөн жогору болуп аткан. Анда дагы сот залына алып келбей, мына жерде атайын кармай турган абактагыларды кармай турган жай бар соттун өзүнүн эмесинде имаратында. Ошол жерде бир күн кечке кармашты. Улам тез жардам чакырып атышты. 200-дөн ашып атты да, бирок немелер жана медиктер келип госпитализация кылалы десе болбой бербей коюшту Дүйшөбаевдичи. Анан кечээ дагы ошентип чыга албайм, мен бара албайм, акыбалым абдан оор болуп атат дегенине карабастан алып келишти эле. Бул жерде Кеңешбек Дүйшөбаев сүйлөмөк түгүл баса албай да калды. Анан өздөрү бир носилкага салып алып сот залына алып киришти. Анан ошол жерден анан сот ишенди окшойт да. Кеңешбек Дүйшөбаевдин носилкасы жок, курткага салып алып көтөрүп келишти. Тура алган жок. Кечээ дагы кан басымы 200-дөн жогору болуп атты. Эми бул жерде баягы Кеңешбек Дүйшөбаев 10 күндөн ашык гипертонический криз абалында турат да. Бул абдан мындай ден соолугу үчүн абдан кооптуу болуп атат. Анткени эми больницага жатып дарыланмайынча бул кандай болуп кетет деп биз дагы абдан чочулуп атабыз. Белгилей кетсек, Дүйшөбаевди кечээ 14-майдагы соттук отурумга көтөрүп алып келишкен. Анын кан басымы 200-кө чыккан айтылып, тез жардам чакыртылган. Ал эми 8-майда ага абак кызматкерлери тарабынан кол көтөрүү болгону айтылган. Иштин фигуранттары буга байланыштуу бир аптадан бери кайрылууларды жасап жатышат. Анда гемпроватчыларга басым күчөп жатканы айтылууда. Бул арада иштин дагы бир фигуранты Айбек Бузурманкулов абактан сабалганын белдирди. Ал бүгүнкү сотко денесиндеги көгала тактар менен жеткирилди. Синяк, покажи, подними. Мына мен аты көгөртүп сабап, конвой менен келип, мени кишкен алып келип, солдаттар сабады. Конвойдун эмес ат түшкөн, мына кетирип деген жазууңду күч менен могу эмелер менен күч менен жерге жаткырып алып сабап, мына кабыргага уруп, могу спирттер менен мени мыякта кемпирбат деген жазуу менен ачын сот деген жазууну өчүрүп атат. Бешпиге коюшту. Аяка начальник күрө СИЗО. Эмне конвойда ак түзүлгөн бүттүк. Ошон үчүн ат быткага тапчасы койдук. Булар өтө эле бешпиге коюп адамдын өмүрү ден соолугун карабай калды. Жаза аткаруу кызматы абактагылардын арыздануулардын бардыгын четке кагып келет. Кемпробат суусактагычынын жеринин коңшу өлкөгө берилишине каршы чыгып жапырт кармалган 27 адамдын иши былтыр июнь айында сотко өткөн. Соттук жараяндар жабык өтүп келет. Аталган иш менен учурда абакта 9 адам отурат, калгандары түрдүү жагдайларда үй камагына чыгарылган. Бүгүн Жогорку Кеңеште саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев боюнча түзүлгөн комиссияны жоюу сунушталды. Демилгени депутат Куанычбек Самаков көтөрдү. Ал министр боюнча комиссияны түзүүнү демилгелеген Жусупбек Коргонбай уулу мандатын тапшырып кеткендиктен комиссия эч кимди сурай албай жатканын айтты. Биз 3-апрель күнү комиссия түздүк элек. Саламаттык сактоо министрлигинин ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча. Демилгечи өзү мандатын тапшырып кеткенге байланыштуу биз комиссия эч кимди сурай албаганга байланыштуу ошол комиссияны жоюп салуу боюнча добуш коюп берип койсоңуз деп суранайын дегем. Кесиптешинин бул сунушун депутат Улукбек Ормонов сынга алып, комиссияны жоюуга негиз жок экенин билдирди. Айтымында Бейшиналиев боюнча түзүлгөн комиссия ишти аягына чейин иликтеп чыгышы керек. Урматтуу депутаттар, мен жанагы азыр менин коллегам Самаков берген сунушту туура эмес деп эсептейм. Депутаттык комиссия түзүлгөн, ал өзүнүн ишин сөзсүз түрдө улантып точканы коюш керек. Жалган болсо жалган деп айтыш керек, күнөөлөрүн эменин бардыгынчы. Чын болсо чындыгын чыгарыш керек. Анан кийин демили көтөргөн киши, ал демили көтөргөн жигит бул маселе боюнча кеткен жок. Анан депутаттык комиссия ушул 7-чакырылыштагы депутаттык комиссиялардын жыйынтыгын чыкпагандыгы эң өкүнүчтүү.
bir gana komisyonun jıyıntığı çıktı. Emi bolsa tüzülgen komisyonun joyoz degen geldik bil. Урматтуу коллегалар, бул туура эмес. Комиссия чогулуп, запросторду жиберип, маалыматты алыш керек, сөз түрдө. 3 апрелде экс-депутат Жусупбек Коргонбай уулу Алымкадыр Бейшеналиевди коррупцияга айыптап, министрдин 50 миллион доллар байлыгы бар экенин айткан. Андан тышкары аны уюшкан кылмыштуу топтор менен байланышы бар деп айыптаган. Натыйжада бул боюнча атайын депутаттык комиссия түзүлгөн. Комиссиянын мүчөсү Марлен Маматалиев буга чейин 2 жолу чогулушканын, мамлекеттик мекемелерге 25 кат жиберилгенин айткан. Көп узабай министрди коррупцияга айыптаган депутат Жусупбек Коргонбай уулу өзү мандатын тапшырып кеткен. Парламентте 20 майдан тартып буздурулмакчы болгон Ататүрк сейил багындагы үйлөр боюнча дагы маселе көтөрүлдү. Бул боюнча депутат Камила Талиева пикирин билдирип, парктын аймагындагы үйлөрдө жашаган карапайым жарандардын маселесин кылдат чечүүнү талап кылды. Мына акыркы маалыматтар боюнча чыгып атат, 20 май күнү Ататүрк паркынын территориясына жайгашып калган 198 объект сүрдүрүлөт деп атат. Анан логикада бул жерде ак ниет сатып алуучулар бар ал жерде. Мен коррупционерлерди ныпым коргогон жерим жок. Ошол 198 объектиде эми биздин жарандар баягы ак ниет сатып алуучулар биринчи, экинчи, үчүнчү, мүмкүн бешинчи колдон алып аткандыр алар. Ушуну мэрия жакшылап иликтеп, мыйзам чегинде ошол учурда Ататүрк паркын кимдер берген территорияны? Ошол учурдагы мэр болобу, ошол учурдагы тийиштүү кызматтар, ошол учурдагы шаардык кеңеш, ошолор эмне үчүн жоопкерчиликке тартылбайт? Эмне үчүн сот жоопкерчилигине тартылбайт дагы? Жепчеңиле эле ошол территорияны объектилер талкалаш керек деген мындай позицияга түшүп албашыбыз керек. Муну этият караш керек. Мыйзам деген бар. Ошон үчүн Алмаз Акунжанович, ушул маселени көңүлдүн борборуна алып, мына жетекчилик айта барсаңыз. Ал эми депутат Жалалиден Нурбаев сейил бактан мыйзамдуу түрдө үй сатып алган жарандарга жер мунапысын берүүнү сунуштады. Ал жерде көп кабаттуу үйлөрдө жашап аткан жашоочулар аябай тынчсызданып атат. Алмаз Акунжанович, эми мына эгерде туура эмес берип калган болсо мыйзам чегинде каралып, анан мунапыс жарыялаганда президент көп жерлерди мына 142 миң объекти мунапыска былтыр киргизди эле. Аграрный комитет биз карадык эле. Ошо мунапыска болсо деле кирип, анан башка бир жерди көрсөтүп берсе, мен ойлойм, ошо Ататүрк паркында жашап аткан элдер деле каршы болбосо керек, бир жаңы парк деле түзүп койсок болот. Эми элдер ушунча жылдан бери кээ бирөө Россияда жылдап чогулткан акчаларын алган үйлөр экен. Карапайым элдер, анан алар азыр каякка барабыз деп тынчсызданып атат. Белгилей кетсе, кала башкармалыгы Сейилбактын аймагындагы мыйзамсыз жайгашкан үйлөрдү бузуу иштерин 20 майда баштай турганын билдирген. Ататүрк паркына тиешелүү жерлер кантип жеке менчикке өтүп кеткендиги жана сатылып кеткендиги тууралуу бир нече журналисттик иликтөөлөр чыккан. Ачыкталган маалыматтарга караганда, жерлерди менчиктеп, үй салып кайра саткандардын арасында мурдагы жана азыркы аткаминерлер бар. Депутат Тазабек Икрамов бүгүнкү жыйында алкоголдук продукциянын аталышына улуттук баатырлардын атын колдонууга каршы чыкты. Депутат бул боюнча мыйзам актысына өзгөртүү сунуштаганын, бирок экономика министрлиги мыйзам долбооруна атайын талдоо талап кылганын айтып нааразы болду. Эл өкүлү ичимдик чыгарган ишканалар Манас эпосундагы каармандардын атын колдонбосун деп талап кылып, муну көзөмөлгө алууну УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевден суранды. Окуучулар Манастап уран чакырып, улуттук идеологияга көңүл бурулуп жаткан учурда чет жерге экспортолуп жаткан алкоголдук продукциянын биздин Манасыбыз коньяк катар башка элдерге таанылып жатат. Жатканы өтө өкүнүчтүү. Алар Манас ким десе коньяк деп билип, улуттук мамлекет бул улуттуу мамлекетти шылдыңдоо болуп эсептелет. Ошондуктан урматтуу төрага протоколдук бир тапшырма берели. Мына ушундай бүгүнкү күнү миңдеген балдарыбызды, окуучуларыбызды чыгып конституциябызда Манас атабыздын осуяттары менен ошол жерде балдарыбызды тарбиялоо болуп турат. Бүгүнкү күнү
мамлекетибизде идеология, Манас идеологиясы менен балдарыбызды чоңойтобуз деген аракеттер болуп отурат. Миң деген балдар Манас айтып ошондой эле башка мамлекеттерге Манастын эстелигин коюлуп атат. А бирок алкоголдук ичимдиктин атын коюп жеке мамлекеттин үстүнөн шылдыңдоо болуп атпайбы? Же мамлекетке идеология керекпи, же ошол жерден арзыбага түшкөн акча керекпи? Мандаттуу округунда кайра шайлоо болот. БШК бул чечимди бүгүн 15 майдагы отурумунда кабыл алды. Эске салсак, Абдрахман Муртазалиевдин арызынын негизинде аталган округдун депутаты Шайлообек Атазов мандатынан ажыратылган. Арызда Атазовдун добуш сатып алганы айтылган. Бишкек административдик соту Атазовдун мандатын Муртазалиевге берүү чечимин чыгарган. Бирок жогорку сот бул чечимди жокко чыгарган. Муртазалиев БШК ага мандат бербей жатканын айтып, 11 майда башкы прокуратурага арызданган. БШКнын мүчөсү Абдыжапар Бекматов Муртазалиевке мандат берүүнү жогорку сот колдобогонун билдирген. Ушуну менен мандат тапшырып кеткен депутаттардын ордуна өлкө боюнча 3 округда кайра шайлоо өтөт. Буга чейин Ысык Көл, Нуукат округдарында шайлоо 30 июнга белгиленген. Берүүнү ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.